Assalamu alaikum ardaktuu mekendeştер, kadırlı kırgızstandıktar. Jalpıңыздарды мусулман жамааты көптөн күткөн берекелүү орозо айынын башталышы менен куттуктайм. Бүткүл дүйнөдөгү мусулмандар үчүн өзгөчө ай болуп саналган орозо айы акыркы 2 жылда белгилүү чектөөлөр менен өтүп келгени белгилүү. 12 айдын султаны деп аталган бул айда жараткан мээримин чачып, кечиримдүүлүктүн эшиктери ачылып, жакшы тилектер эселенип кабыл болору айтылат. Демек бул айда адамдардын бири-бирине болгон урмат сыйын бекемдөөгө чоң мүмкүнчүлүк жаралат. Орозо жан дүйнөнү руханий жактан тарбиялап, адамдарды ырайымдуулукка, сабырдуулукка жана адептүүлүккө үйрөтөт. Ошондуктан улуу айдын урматына, жараткандан дүйнө жүзүндө болуп жаткан саясий, экономикалык каатчылык маалында жалпы адамзат баласына кечиримдүүлүктү жана мээримдүүлүктү тилейли. Ошону менен бирге эзелтен эле кыргыз калкыбыздын улууну урматта, кечүүнү узатта деген чакырык салган каада салттарын бүгүнкү муундагы кынтыксыз улантып кетерине ишенем. Бабалардан калган кааданы улап, ата салтына уюп келе жаткан мекендештерибиз бири-бирин кечирип, бири-бирине болгон амаласын арттырып, мекенге болгон сүйүүсү бекемделе берсин. Колу ачык, март жарандарыбыз калктын муктаждыктарын чечип, ажатын ачып, кайрымдуулук иштерине себепкер боло беришине тилектешмин. Орозонун касиети ар бир үйгө береке кут, бакыт турмуш тартууласын. 30 күн орозо тутуп, жан дүйнө тазартам деген изги тилектериңиздер кабыл болсун.